Туугандар, ассалам алейкум, барсыңарбы? Ушундай болгон жаратылыштын койнунда, Катыраңкы айылында, туугандар, Сузак районунда Кененбай абама келип калдым мен. Кененбай абамдан алдым, ушуну бир көрсөтүп коеюн силерге. Мына ушу жаныбарды бир көрсөтүп коеюн. Бул атактуу мальчик, дүңүрөгөн мальчик бул, туугандар. Ушул жердеги күчтүү аттардын, лидер аттардын бириси ушу мальчик болот, туугандар. Ушуга окшогон ат болсо, атын сөзсүз мальчик коет көбү. Мына жаныбар. Бул атка кардал өтө көп чыккан, көп суммалар сунуштаган экен, сатылбаган экен. Бирок жаныбар ушу кулагын кайсы улакта эле, ака? Бабыш аканын улагында. Бабыш ака улак бергенде, ошол жерде ат тиштеп үзүп алган экен кулагын учун. Көзү көрүлө, жаныбар көзү. 12 асы болдубу? 10 асы, э? 10, 11 асы болуп калды жаныбар. Көз тийбесин. Кененбай аба, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Барсызбы? Рахмат. Ден соолуктарыңыз? Жакшы, жакшы. Оорубай сыркабай. Жакшы, жакшы. Бу ден соолуктар анча эмес дейсизби? Сал кичине карыгандыкпы? Сал табанып калды. Ошо түзөй элем, Кудайга аман калса жакшы эле. Кененбай аба. Ооба. Сизди тааныбаган палбандын өзү жок экен. Кийимки ат минип улакка барган болсо, ошонун баары сизди тааныйт экен. Рахмат. Анан улак менен чатагы жоктор бар да. Ооба. Бул палбан ким болду экен дегендерге бир өзүңүздү тааныштырып коюң. Мен эми Тажиев Кененбай, ошо Катыраңкы айылында туулганмын. Туулуп өскөн жерим ушул жер. Мен ушу жаш кезде мен окудум, мына бул туулган жерде үй бар эле, ушул жерде туулганмын, ушул жерде өскөнмүн. Мына атам ушу биринчи биздин жашоо жогорку айылда, айылдын башында. Айылдан жалгыз үй калып көчүп келген да, ошон ушул жерде туруп калып, ошо атам менен ушул жерде чоңойдук. Ушул. Канчанчы жылы туулдуңуз ошондо? Мен 1955-жылы 28-октябрда туулгам. 55-жылы. 55-жылы туулгам. Ошондой. Бияктан 45, 21, 65, 66га чыгыпсыз. 66 жашта. 66га чыгып калыпсыз, э? Ооба. Кудайым өмүрүңүздү берсин, көп жашаң дагы. Бу канча жаштан ат минип баштадыңыз анан? Эми атты минген бир 15-16 жашамда окшойт. 15-16 жаштан, э? Ооба. Бул жерде эмнеде Абдуал деген бир абам бар эле, жылкы багат эле. Улак багат эле, улак чабышат. Ал убакта могу тегиз ушу биздин могу айылдан айылдын этегине чейин бир там жок эле берди. Улак чапкан. Улак чапкан жерлер ошо, улак чапкан ушул. Мына ошо ат чапканды көрүп, улак чапканды көрүп, ушу менен улакка кызыгып калдык. Анан кийин мен ушу жаш кезде 15 же 12де экенмин, же 13тө экенмин. Бир Мәржа деген сайда улак болуп калды. Бассам, биринчи улак ачканда ошо Бөрү деген аксакал бар эле, Чоңуй Бөрү. Ушу кишини бир тараптар эле алып келип, мен боордо тутам. Кээ бөлөдү, мен бөлөп атат. Деп анан алып келип атты мингизип, биринчи ошондо улак ачып чапканмын да атты. Эсиме кетпейт. Ушу биринчи улак ачып чапканым. Биринчи улак ачкан. Биринчи улак ачканым. Ушу Бөрөгө торасы бар да, ылдам атат. Анан ошондо биринчи ачканымда тек улак эле ошондо ачып чапканмын. Ушундай болгон. Ушинтип эстен кетпейт экен, Кененбай аба. Ооба. Бу аркабыздагы фондо турган аттарды бир-бир тааныштырып коюң эми. Бу өтө көрүктүү ат экен. Мен жаныбарды тартып коеюн. Бу көк ат кандай ат? Көк ат эми жашы азыр жаңасы болду. Эки асы кетти. Жаш ат жаңы алынган. Эми былтыр бир эки жолго чапты. Кудай кааласа, үмүт катта эми. Үмүт катта дең? Үмүт катта. Чоң пулга келген бул. Чоң пулга келген. Мына эми муну ушу муну алганбыз. Муну эле жүгөн барга. Ооба. Ошол алган. Ошонун аты. Мына эми Үмүт катта дең. Ооба. Үмүт катта эми. Кудай буйруп жакшы жарап берсин эми. Ооба. Бу кара ат, бу атактуу ат бу. Сиз бу эми кара аттын ата деген энеси дагы. Атасы дагы ушу менде болгон. Энеси мунун өзү, негизи айтып келгенде, мунун энеси илгери менде бир каз болгон. Мен эмеден, Кадырчадан алганмын. Ошол Караттын кызы эле. Караттын кызын Маканбай деген баланын немесине коюп, ошонун небереси да Караттын ошондо. Анан мунун атасын Архангелден алганбыз, көк ат эле. Көк аттан көп жыл чаптык, көк аттан жакшады эле. Бунун, Караттын кайманаты мальчик. Мальчик, аты мальчик. Ушул жердеги, ушул өрөөндөгү Ооба. лидер аттардын бири. Баары тааныйт. Элдин баары тааныган. Тааныган. Мына бою чакан. Ооба. Жашы канчага барып калды? Жаш азыр 11-12де болуп калды. 11-12 асы болуп калды. Ооба. 10 асы болду, 10 асы болуп калды. 10 асы болуп калды. Ушул жердеги барып калды. өтө бир дүңгүрөп атагы чыккан аттардын бириси ушул мальчик болот, туугандар. Ооба, мальчик ушул. Анан ушул атка окшош аттарды мальчик деп атаган аттар дагы көп. Койгондордон баарысы болсо керек. Мен бир ушу аттарды көрсөтүп коеюн, Кененбай ага. Майли, майли, майли. Мына, туугандар, ушул Кененбай абамдын баласы чабат ушул атты. Жаныбар. Мына баягы аттын кичинекей эле экен, андай экен, мындай экен дегендер бар го, туугандар. Мен ошолорго көрсөткүм келет да. Ушул аттын бою 1.60ка жетпейт. Көз чамада, менин чамам боюнча. Ушул ат улакты кечип, чачып, ушу баягы Кара-Сууда болгон го чоң улак. Ошондой улактарга жарай турган, ошондой улакта топтун ортосунда тура турган ат ушу чакан ат болот, туугандар. Белдери. Атты сындагандар бери сындагыла мына. Атка карап баа бере тургандар бир. Эми 1-2 күн эми бастырып баштаптыр. Суутун эми жаңы эле баштаптыр эми. Мына кулагын кайсы бир чоң улакта бир ат тиштеп үзүп алган экен. Жаныбар, көздү көрүлө, көздү. Кененбай, бул атты канчага чыкты? Өтө кымбат ат деп уктум эле мен. Муну эми сураган адамдар көп болду. Машина берейин, башка кылайын, башка кылайын, эмне? Бирок андай сатылат деген сөз болгон жок. Сатылат деген эмеси керек. Эмеси айтылган жок. Клиенти чыга берди бирок. Чыкты убагында атты бересиңби, атты мага бер деп өзүнүн туугандарынан чыкты. Өзүгө калсын деп тең. Ооба. Эми Баасы жок тең аттын. Баасы жок, баасы жок. Ат жаныбар. Атка сөз жок. Казакстандан казак туугандар келген дейт бул атты. Ооба, казактар келген. Баары көрдү. Аттын кылганын. Бу жакшы атты дагы бир көрсөтөйүн, көк ат да. Эстелик болуп калсын мына. Ат жаныбар, көк ат. Көз тийбесин сага, жаныбар, көк ат. Кабак кашын көрүлө, бойлуу жаныбар. Бойлуу, кабак каштуу, көкүрөк баштуу. Моюн десең моюн, келишкен баары. Келишкен эми жаныбар, көз тийбесин. Эч бир адамдын көзү тие көрбөсүн муга. Ат болуп жүгүрүп жүрсүн. Жака чыксын топтон жаныбар. Улак өңөрүп, паланча палбан, паланча экен аты менен деген сөздөр менен топтон атырылып кечип чыксын жаныбар. Жаш экен бу, 2 асый болду. Кудай буюрса, чоң үмүттөр мына. Үмүт кылсаң, мына ушундай аттан үмүт кыл мына. Дар жогу келишкен аттан. Кашакетти байлап алган үмүт кыла бербей. Эми гап айтып бере турган нерсеңиз өтө көп эми. Шашпай, четинен эстеп эстеп айта бериң эми. Ошентип биринчи улак ашырдыңыз. Ооба. Анан кайсынчы жылдары, канча жылдан кийин анан Кененбай болуп, дүдү гап болуп, эл таанып, жер таанып кетти анан? Ушу эми андай точно эсимде жок. Мен ушу 15-16 жаштан баштап ат менен чаба баштадым да. 16 жаштан ат миндим. Бирде бир жашар ат бар эле, суу ат. Биринчи ошону чаптым. Ал жакшы жайбады. Андан 17-18имде экен, атам бар эле, бир кара ат алып берди. Кара ат же көк ат алып берди, көк ат. Ал ошо тик неде аумагын 10 000, 10 100 алып берди. Аны чаптым. Аны чаптым бир 3 жыл. Үйлүү коюп чапып жүрдүм, 70. 72 алдымбы, 72, 72 алдым же 73 алдымбы, 73. Андан кийин үйлөнгөн жылы көп атты сатып, көп атка жемчүрүп алдык. Жемчүрүп алдык. Ооба, жемчүрүп. Ошо бала Акынбай Акбар жашай эле, байлап коюп, эмеде ысык аттан жемди алып келип, кампа бар эле жерде, кампа атамдын колунда эле, ачып алып келип коюптур да, экөө жанына коюп коюптур. Атты жегенден кийин баягы капта жемди бака жеп алыптыр. Ошентип эртең менен сугарып коюп, жем чыгып алды. Анан аны саттык. Убакыт деген бир абама саттык. Анан бир кара ат алдым. Барбыдан аны чаптык, ал жаман жашады. Анан жексенбе саттым, коён деген ат алдым. Коён деген менден жашады. Элдин баары Өшкөнбайдын каргасы, ошонун балдарынан да. Аны бир 5-6 жыл аны чаптык. Ошо менен көп чаптым. Ошол ат менен канча жыл чаптыңыз? Алдан бери 6 жыл чаптым. 6-7 жыл чаптыңыз, э? 6 жыл. Сиздин атыңызды чыгарган ошол аттар болуптур да. Ошо көк ат, биринчи чыгарганда көк ат менен эме алдым да. Кенен баштаганда ошо көк ат чаптым. Көк атты ылдам курчады, салган жери бааты. Ал убакта эңкейип жерден алсаң кетеди. Ошо биринчи көк ат менен алдым. Андан кийин ошо коёнду чаптым. Коёнду чапкандан кийин, коёндон кийин кайсы ат алдым, а? Эстен да чыгып кеткен аттар. Эстен чыгып кетти. Анан эмеден, Астандан бир тооз алдым. Астан деген жексен бар, ошонан тооз алдым. Ничей ат эле, алам жасады. Топко кайтпай барды. Салган жери барды. Аны чаптым. Андан кийин ошо Кадырстан кара атты алдым. Кара атты 83-жылы алдым. 83-жылы. 83-жылы. 83-жылы 20-февралда алдым. Алып келдим. 3 жыл чаптым, 3 жылдан өлүп калды. Числосун дагы билесиз, э, алган келген күнүңүздү? Ооба. Алып келгеним ошо 21-февраль күнү аттым үйгө келгем да. 80-жылы. Анан ал убакта эми ал акчага ат алышам кыйын эле. Баардык үйдөгү нерсенин баарын сатып, апам анда урушат, балам, баарын сатып аласың. Эми алышат эле. Кадыш өтө убада берген. Кененбайга чыгып берем деген да. Анан барып 4000, 4200 сом пул эсимде бар да. 4200 сом пул, бир союз кой берди, кой бердик. Койду ошо отурган жерде бала чыкканда, мен болду деп кетем дедим. Сен 4000гө берем деген мага. 4000 чоң пул болмоду. Ооба, 4000гө ошондо 5000, 5100 машина. Жаңы машина. Жаңы «Жигули» магазинде турган да. Салкам жаңы машина болду. Жаңы. Анан 4200 берсем, көнбөдү. 4200 сом костум мен. Кошсом, көнбөдү. Эми акасы баары көнбөдү. Анан эми Тынч, отурган жерден Тынч деген досум бар. Ал Кененбай, менден бир кой деп, ал кошто. Мен чыгып келгенден бүттү, алып келдим да. Эсимден кетпейт эми, кылган иштер баары эсимде. Алып келдик. Бир жыл үйгө койдум. 2 жыл койдум. Анан кийин 86-жылы ошо алып калдым. Анан колдо багып, жетинчи, алтынчы, алты, жети Караматта Көчкөнбай деген аш берди. Караматта. Ошо барганда ат эме эле, суу эле чаппадым, айда бир ашын чаппадым. Анан Котондун аты бар, ошонун атын чаптым. Котон деген бир айшкөн бар. Ошонун жагынан келдик айдан. Келгенден кийин ай бир эки базардан келген. Саллакта улак болду. Саллакта. Улак болгондо, ошоно барганда эме болду. 86-жылы. Төрөбен киши аш берди. Ошол жерде бир кой, бир килем сайды чагымда. Эми насип экен, койду да, килемди да чыга алдым. Өзүңүз? Алдыңкы сорундар? Ооба, болгону ошо чоң сорун ошо болчу. А бул кейинкинде ушу келин өлдү. Келин атчы болуп калды. Көз өттүбү? Ат эме, көзү, мен эми оюмча, көзү билбейм, ошондой болду. Ат келип, мен бутумду кайрып бардым, кайрып келип жаттым үйдө. Аялым чыгып айтып калды: «Ат очой койду», — деп. Түндө керек эми, мен чыкпадым. Алып кетсем, жүнү тескери айланып кеткен, бурулуп. Анан келип ошо жатты, от да жебеди, жем да жебеди, суу да ичпеди. Анан 3 күндөн, 4 күндөн өлдү ат. Анан келип сойдуп, элди чогултуп, элге таркатып, эл келип союп кетти. Ошо менен көп кара аттан мазак кылганбыз. Ошо кара аттын кызынын баласы мальчик, мальчиктин кара аттын каны бар мында. Энеси, эне дагы кара ат. Ошо мен бир жолгондо кулун түшкөн, ошонун баласы. Аттынан кийин көп атты алдык, көп атты качып алдык. Анан эмеден, өзүм туугандан 6200гө бир сатып алгам. Жети агамыз болчу. Анан жаңасында алдым, аны көп чаптым. Анда акырынан Казакстанга аби досум: «Мен чабайын, сенин улак бүттү, бул жерде багып отурасың, үлгү койгонду алып келдим», — деди. «Бар», — деп бердим. Ошол боюнча барып, аттын аркасынан бардым. «Эй, алып, атты алып бер», — деп барсам, эми берет экен. Эми апарып эмне кыласың, ат чыгат да Кыргызстандан, деп көнбөдү. Бергиси келбеди? Келбеди. Жакшы атты. Анан кийинки жылы барсам, дагы эле үйүндө. «Эмне кыласың эми, атты сатасың, же бербесең, же алып барып бербесең, алып барып бер», — деп дагы бардым да, эки жолу бардым. Ошону жана ошону алып кетсең, ошо сатып, 3200 доллар бир атка сатып ийди, сатты Айнабек дегенге. Кийин уже доллар болуп калган. Ооба. Анда жакынкы эле жылдарда. Ал эме кайсы жыл болуп калды, ай, ушу 90го жетпей болсо, 80, 85, 90го жетпей. Пулдун күчү бар экен, а, мурдагы. 91, 92 экен. Ошону. Ушу менен аби казак абама бердиңиз анан? Атты бердим, атты алып кетти келип досум, менен чабайын деп. Сиздин досуңуз болгон? Ооба, дос болгон. Мына ушу өрөөндөгү аттын күчөсүнүн баардыгын алып кеткен экен да ташып. Эми жакшы аттарды алып кетти. Аттын жакшыларын алып кетишкен. Жакшысын алып кетти. Эмени кетип алып кетти, мынадан атын, Арапанын саатын алып кетти, Жумашеген саатын алып кетти. Биринчи келгенде ушу Жумашеген карасасын алып бергенмин. Мен немеде, 87 бекен, ай, 87 эме бардык Дашка, Ленинабадка. Ошол жерде барганда Бату дегендин аты бар экен, Кара деген. Мына ошону чабатканда мага мингизсе, мен ушу мин деп ушу барганда мингизсе, ошол жерде ким мингизсе мага, ушу бирөө мингизсе, ушу Даштан. Акыры тай эле, тайга дегенде алдым. Маарага киргенде кирип, мен маарага кирипмин, улакты эки үч жолу алды менден. Кайра алдым да, атты ылдам салган жерге бардым, кайра тартып алгам. Алганда эме кылдым, анан маарага кирбей кеттим. Баягы даста тоонун башы да мына жер. Мен өзүчө көрүп, тумакты байлап, мен байлап алыпмын. Байлаганда тумагым түшүп кетти мага. Эме эгерди тарттым, эгерге капталган убакта туура мааранын ичине кирип, ошондо «Эй, таша, таша», — деп турар экен бирөө. Мен чыгып кеттим. Чыкканда ошонун ичинде турган аби экен. Аби ошо «Ай, сен өлтүрдүң», — деп кийин келип калды. Келгенде айтты үйгө келгенде. Анан ошол жерден мен адресимди алып, улакта. Мен кайра барып таштап, кайра келип ал жак элдер көрүп кетти, алып кетти. Эме болгондо, а кийин келип айтты. Ошол жылы менин адресим Сулайман деген бар ошол жерде. Сулайман деген, Сулманкул деген бияка келип жүргөн, барып жүргөндө билбеген калганбыз. Сулайман адресин алыптыр. Мен сайда иштегем 87-жылы ай. Ошондо туура эме бар калды, эл согго дүйнөгө киши деп. Келсем, өзүнө турат, Аби, Оразалы үчөө келген экен үйгө. Мына үйдө отуруп, мына келсем, отурушат. Анда мен сол там бүтө элек. Анан кирип отурдук, ага мейман кылдым. Турат түнөсү кетти ордон алып. Ошондо айтты: «Сен туура эмес кылдың, баягы кирдиң, ат алып кирди, кирдиң, — деди, — чыга кетип калдың. Сонун адресин алдым, келдим, мага ошондо ат керек», — деди. Ат бар. Мен айттым: «Сен Ташкенттен басасың, Чимкентке кирип кетесиң, — дедим. — Атты бир ат бар, Жумаш ака натурал эле, куду цвет ошондой да, ылдам аты. Анан Жумаш ака бардым, бир ат бар дедим, сатып сатпай дедим. Барып көрдүм. Жумаш ака барсак, Жумаш ака эме кылды: «Атты сатпайм», — деди биринчи. Анан эми айла, эми сатпасаң сатып, айтып бериң десем, айтты: «Анда 10 000 сом», — деди Жумаш ака. 10 000 сом эки машина болуп кетти. Ал эми эки машина болду. 10 000 сом дегенде, ол кымбат го деди. Анан аби чыгып айтты: «Кенен, — деди, — отурганса», — деди. «Эмне деп сурайм эми?» — десем, ал айтты: «Бешке берер», — деди. Мен айттым: «Бешке бербейт». Эшикке чыгып, Жумаш акадан: «Жумаш аканы алып чык», — деди. Жумаш аканы алып чыгып, Жумаш ака айтсам: «Мен канча, мен каяктан берем, ыктыяр өзүңүзчө, өзүңүз бересиз», — десем, кенен баягы 10 000 сом болсо берем, болсо бербейм деди. Анан кирип айттым мен: «Өгө баласы калды, сиз 10 000 сом дедиңиз, эми 5000 сом ташып калды, өгөнүн тең отурган берейин». 7,5га бериң, 7,5 десем, 7,5 алды. 7,5 миңге алып кетти. 7,5. 7000 бул ай бир кыргыз берем деп оозунан чыкты. Ошондо 7,5 өттү да. Анан алып кетти. Бирок кийинки жылы жашап атсак, атты саткан экен. Үйүнө бардык, үйүнө барсак, атты багып койгон экен. Атты караңгы таң кылып, навес кылып, жарым болуп казган, навес кылып, атты жыланга чыга берген экен. Атка 15 жерден буудай берип койгон. Төгө деген калаа ичинде буудай деп, калаа ичинде суу ичип, ат колуна эме экен, рацион жок эле жеп аткан экен. Анан күтүп атсак, агачка сатты. Агачтан бир эмеде киши бар эле, жашта аксакал киши. Ошо мына 15 000ге сатты. Жашта агач деген аксакал 15 000ге алды. Анан озор чапты 2 күн ошол жерде. Акырын алдын чоң сомду чыгарды. Алды кеттин, алды. Алды кетти, акырын алдын салды. Ат жакшырды. Андан кийин дагы келди. Андан кийин келип эме алып кетти. Арабаган саатын. Арабаган саатын алды. Эмеде, Бөкөйдөгү. Анан аны алды, аны 9000 сомго алды. Бир жылдан алды, 2 жылдан алды. Аны алып кетти. Андан кийин эң акырында ошо мен катышкандан ошо көчкөн алды. Варсидан. Ошондо отуруп жасадан баарын алып кетти. Баарын ташып кетти. Баарын ташып кетти. Анан акырындысы анан кетөөнүн алды. Кетөөнүн канча калды эми, экөө бир эки КамАЗ коюп келди. Кой пой кылып, 53 машина алып берди. Көп нерсе калды. 53 машина. Ошондо самосвал анда эмеге саткан кам эле, менчиге чыккан. Кайсы жыл болду? 86 болду, жок, эй, 90 жылдын аяк. Ошондон кийин бияктан жакшы албады. Керембай аба, сиз өзүңүздөнсүз да, сиз мактанбайсыз да. Сизди элдин баардыгы мактайт бирок. Мактаган эмне? Элдин баары мактайт сизди. Кайсы палбанга барсам, сизди мактайт. Сиз өзүңүз айтпайсызбы, бир жетишкендик, бир таштагандарыңыз, элдер сизге таң калган жер, элди таң калтырган жерлериңизден бир үзүндү айтыңызчы. Эми айта Чоң жыйындарда бир чоң сорундарга таштаган жериңизден. Мактана берсең дагы болот. Бир айтып коюң, мактанбаң, бир. Эми бул жерде Бирок элдин баары билет сиздин ким болгонуңузду маалында. Муну Ачыда бир чоң тамаша болду. Ушу Мамытайдыкы деген, Мамытайдыкы. Ошондо ан жерден Сулайман табылды келген, Нокенден Абдрахман келип эменин атын чапты. Ажы алып келген эмесе, Нокенден алып келген күрөң ат. Чоң ат экен. Аны чапты. Ошондо ошол жерде бир ошондо Чоң жыйын болгон, э? Чоң жыйын болгон. 85 экен ошондо. 84 экен, 84. 84 экен. Ошо чагында азыр ойлосом, Сулайманкул Мамытбай деген атасы Бедибек деген акасы бар да. Ошонун аты экен да. Бизден үйдөн жүктөп бардык, Тынч экөөбүз. Тынч келди. Экөөбүз бардык, эртеси эртең менен бардык. Бардык, барсак, убак мен айткан жагы эки атты жүктөдүм мен. Туратты, канатты көндөн жүктөдүм. Тынч өзүнүн атын жүктөдү, үч атты жүктөп бардык. Эми ал жерде биринчи кой, бир кой ала кийиз, бир кой шыдам алып сайбатты баштаганда. Баштаганда баштады. Баштаганда эле чоң сорун болуп кетти. Баштаганда ала эми ошондо катышат да. Анан мен ошо Турат менен бир кой эмеге бир чыгадым. Бир кийизге. Кийизге чыгадым. Андан кийин канатты миндим. Канат менен дагы бир кой, дагы бир 100 сом пул чыгадым. Ошол маалда. Анан эң кызыгы, эми акырында тагы келди. Пул сайды. 5 сом, 7 сомдон сайды, 5 сомдон Сулайман бир чыгады, Абдрахман бир чыгады. Пул дагы экөө чыгады. Сулайман ачы эмедеги. Өзбекстанда Сулайманкул. Болон. Ал көк ат чапты, бир көк ат. Андан кийин катарынан эки саат тай сайды. Тай сайды. Экөөнү тең мен чыгардым. Эми насип экен да эми. Бул эми мен бирөөдөн кулак тартпай дедим, бирөөгө каршы бер деп барбайт деп атчумун. Суранып тең. Мен өзүм ошондо суранып ашырып чаппагандан чаппай да койдум кийин. Чаппайм дедим, болду. Мен өзүм алганда чаптым. Колум менен алганда. Азыр эми бала ашып берсе чаппайм, жерге чаппайм. Бирөөнүн аркасынан куалап ат чаппадым. Мына ошондо эки тайга бир чыдадым. Акырында тай сайып калды. Акыры сонун болуп калды, сайга түшүп кетти, сайдан үчүнчү тай дегенде алдым мен жерден. Алып чыгып кетсем, Ырдакул деген ошол жерде бий бар эле. Кененбай балам, токтот деп кармады атты. Кармаганда ат өзү, ал ат кармаган адамды уруп кетчү да. Кармаганга эми. Кармаганга башынан уруп кетчү. Анан ылган урду. Абадан койбосуң, мен берейин сизге. Сен мен мага берди. Анан чыгып туруп түзгө чыгып бердим. Ал ошол жерден бата кылды, убакыт бүтүрдү. Ошондо. Ушундай күнү болгон. Анан үчүнчү тайды эме Ыргакул калды. Ал эми мен ачып бердим, наверное, алып чыгып ушуга салды. Ошо менен кызыгы ушул болгон. Анан кийин андай кызыктар эми көп болду эми арасында. Эмеде, Архангелде дагы бир кызык болду. Койчумар Эмил деген, Эмил эмеди, Эмил бас берди. Аз дегендин ичинде чоңолок болду. Алты, бир, эки, үч тай сайды, үч тай сайды. И үч тай сайды, үчөөнү сайды. Ошондо эмени бир мотоцикл сайды. Тайга дегенде, биздин тайга дегенде мен алып чыктым, анда кашкар бар эле. Тайга чыгардың. Тайга таштадым, тайга таштадым. Анан кийин экинчи тайга дегенде дагы качып кетти. Кайра? Ооба. Качып кетти. Анда эми жерден алдым, алдым. Турганда акырында төө сайды. Төө сайганда эми несип экен, адам өзү эме экен да, дагы кийип бардым да кетсем. Ачылып кетесиң ан сайын. Ооба, кайра несип экен, кийип барып жерден алсам, бир ана абай кармап койгон экен, абай. Бир ширагын. Абай кармап, эми абайга кое берсем да болот да, абай эми мага кое бердим. Бир сандан алды, бир эме алдым. Көзөм бир жактан эгиппиз да башынан десем, мака деп кое берди. Эки жакты алып салдым, алып чыктым, алып чыктым, таштап төөнү алдым, абайдын тайдын бирин алды. Тайды. Пас кетиш жок. Пас кетиш жок эми, ал эми сөз. Кетиш только. Сөз болду, сөз болгон. Укам экөөбүз, мен өзүм айттым, өзү бир өзүм берди, ал берди, мен ал санды берди, мен шаг алып салдым, ошо тайдын бирин абайга бердим. Улактын ушерин угуп алгыла, палбандар, мына. Бирине бири шляпа кийгизген палбандар толтурат азыр. Ооба, мына ошол жерден мәукамды бердим. Бир бурулта, бир каратайга чыгам. Бир тайны бердиңиз, ушу менен тең бөлүндү. Ооба, укам алдым. Анан дагы бирөөнү, Омо деген акам бар. Тайды Кененбай укам мага берди деп калды. Эй, ака, эмне кыласың, тай базарда, мен бир жака барам. Э, ал ака дедим. Тайды берип, анан төнү деп, мына кыр менен түшүп келгем, эчимен кетпейт да, ошо кылган иштер. Кыр менен, жон менен түшүп келгенбиз. Ушундай кыздар болгон убагында. Ушундай болгон. Кызыктар болгон. Кыздар болгон. Эми айта берсеңиз, түгөбөйт бул. Түгөнбөйт эми. Түгөнбөйт. Анда кыздардан көбү болгон. Бу сизди палбан кылып, бул дүйнөгө келишиңизге себепкер болуп, ата энеңиз жөнүндө бир кыскача айтып кетиң эми, Кененбай. Эми ата энем менен, мен атам ушу жашынан жетим калып чоңойгон адам экен. Ушу айылда. Атаңыз? Атам ушу табижиден баштап кызмат иштеген да. Бригадир болду, завсклад болду, анда кубатта эле, кубатта кассир болду. Бул кошулганда центральный складка завсклад болду, бригад болду, көбүнчө ушундай болчу. Архангелде жүргөндө анда ферма эле, ферма мал чаба эле, эме жаа эмеге уйга фермер болуп иштеди. Атам эле жашатты. Жашап өттү дең. 47 жашында өлдү. 47 жашында калды, жашатты атам. Атаңыз палбан болдубу? Атам неме, чоң адам эле, бирок чапкан жок. Чапкан жок, э? Улак чапкан жок. Жашында чапкан экен. Кийин чаппай калган. Кийин чаппаган. Бизди эми, биздин кичине чапканыбыз, ушу палбандыктын немеси тайдамда бар экен, тайдамда. Апаңыз? Апам кийин, апам карлыбай катымачы. Ошо эми тайдам Камалбай чоң болгон болгон экен. Мен дегенде Тосок деген аскар экен. Тосок бир тууган жээни. Менин небереси. Мисалы, мен ошону айтам да. Ол токтогон балам болгон да. Ошол жерде мен деген балам болгон. Дүңгүр экен. Анан Аптыга деген баласы бар эле, ал эми жакшы чыкты да, кийинчерээк эме болуп калды. Кийинчерээк эми чапты, ал эми жакшы чапты. Быйыл жакында өтүп кетти. Жаш өттү. Ооруп калды, ордунан өтүп кетти. Ал эми. Ушундай болду эми. Жаткан жери нурлуу болсун, э? Ооба. Бейиштин төрүнөн орун берсин. Бул атаңыздын, апаңыздын, сизди тарбиялап чоңойткон адамдардын акыл насааттарынан бир айтың эми. Эсте калган, дайыма айтып жүрө турган акыл насааттарынан. Атам биринчи айткан: «Балам, урурлук кылба», — деген. Эч. Бир урурлук кылба деген. Бирок ушак сүйлөбө деди. Бирок эме башканы айтпады. «Урурлук кылба, ушак сүйлөбө, балам. Сага айтайын», — деген. Эми ал киши тарбия берип бербей 21 жашымда өттү да. 21ден 22ге кеткен адам өттү. Өттү эми. Атам ушундай экөө кеңири адам эле. Сиз сөөгүңүз, булчуңдарыңыз атаңыздын эмеси болуптур да сизде. Эми атам салмагы совсем оор эле. Атам менден эткел чоң киши болчу. Мен эми мындай эме сөөтүм окшойт го, бирок кеп атам окшобойт. Атам өтө чоң адам эле. Бирок апам чоң адам болчу. Апам. Балбан эне болгон экен да. Апам 90дон арганда эле. Өзү карыганда 95 чыгат. Ал о катын өтө күчтүү катын болчу. Апам. Кыйын аял да. Сагынасызбы? Эй. Айтпайт, э? Бир ушуга келип, бир ушул жашка келгенче бир өлөй деп жаман сөз айтпады. Андай сөз сүйлөбөдү. Жок, укпадым. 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 Жаман сөз укпадым. Эми атам менен апамды сагынам, кана сөзү эми эле жок да, эми жок. Ага жүргөн да. Эми балдар эми сөгөт деп болот. Кана сөккөн ата эне кана. Кана сөккөн. Жок, сөккөнү кана. Айтпаңар. Жок да ошо. Ушундай келгенде. Сөксө дагы босомой эле дең. Күндө сөксө эле дең. Ооба. Ушинтип Кудайым жаткан жерлерин нурлуу кылсын, ата энеңиздин. Рахмат. Бейиштин төрлөрүнөн орун берген болсун. Рахмат. Пайгамбар менен чогуу болсун бейиштин төрлөрүндө. Рахмат. Өзүнүн жамалын көргөн насип кылсын, ата энеңизге. Сизди, палбанды дүйнөгө келтиргени себепкер болгон адамдар экен мына. Рахмат. Келенбай аба, бул палбандардын баардыгы сизге таан берет экен. Сиз кайсы палбандарга таан бересиз? Мен эми палбан мен жаш кезден баштап эми действительно Бейбайга таан берем. Эми ал эми палбан Көк алмадан. Эми анын адамгерчилиги, күчтүүлүгү, любой жерде кармаганы, алганы. Мен өзүм жашыман айткандай, бир өзүмөн кийинки чыккан үкөлөрдөн Абай менен Калмасовго таан бердим. Сүрөгөнү. Жерден алгандан кийин калып, жардам жок, теги жок, салганын, чапканын сүрөгөнү таан бердим. Өзүмөн кийинки. Өзүмдүн үкөлөрүм, балдарым да чапты. Бирок эми аны таан берген жери эми бар да. Эми действительно ушул үкөнү таан бердим. Анан бизди көбүнчө ээчилип алып жүргөн, кошо жүрүп, кошо басып Капаш ака, бизден 5 жаш улуу. Капаш ака, Батыр абам ака. Ооба. Капаш ака менен чогуу жүрдүк, биз бирге бастык. Ушу өткүчө жок чогуу жүрдүк. Ал киши эми кишилер. Ал киши атты үзбөдү, өзүн карабады, өзүн эми өмүр экен, жаш экен, өттү акыры. Эми ал киши эми кишилер. Эми бирок сенди Бейбайга о адам туура келбейт. Мен өзүм оюм. Сиздин оюңуз, жеке оюңуз, э? Жеке оюм. Анан кийин Абдрахман чыкты. Эми чоң бала да. Абдрахман бала. Ал Самидин зор эле. Самидин Нөгендеки. Самидин бир окуарын. Ошо айттым мен жана башында сага өзүм айттым. Эми Нөгенге бардык 78-жылы. Бир улак болду. Барып Нөге эме Самидин үйүндө жаттык. Абдул мейман кылды. Акмат Али менен Капаш бар. Капашага бардык, капашага жок экен, ай, тынч бардык. Ошондо бир жөө барганбыз, анан улак болду. Мага эмеден, Самирден, эмеден бир ат алып берди. Рахман жанынан келген аксакалдын аты алып берди, көк атты. Анан эге толгасы баары жайына экен. Сен үзөңгүсү катар экен, аба, үзөңгүнү узатайын кичине десем, майли деди. Ошол эле чапкан алып берди. Ооба, ат жакшы деген, майли. Анан мен аны чапмак эдем, сонун торпок сайды, тай сайды, тайды билем, торпок сайды. Торпок түшүп белге чыган да. Анан кой сайды. Мен койго дегенде бир алдым. Ошондо мен өзүм алганын айта берейин эми. Анан койго алдым. Кой алгандан акырында дикак деди, дикак десе, мен түшүнбөдүм. Дикак эмне? Дикак деген ат жабы экен. Аны аттын үстүнөн тез ат жабы, аны эгердин үстүнөн салат экен. Мен аны неме сурайм. Анан ошол дегенде дагы алдым. Анан эми баягы келебизде улак бүттү, бата болду. Эми мен айттым, Саминде айттым, о чалга дедим, айтып койду. Чалга дагы дикакты алып бер. Чал дагы мага дейт. Дикакты мага мен алайын дейт. Атына жабат да алчы. Мен эми мен баягы дикакты бул жерде ошо тосоодо деп эле жап, илгери жапчу. Ошону көрүп. Кымбат жабуу ал. Жабуу да. Ал аны жасабай атат. Аттын үстүнөн, эгердин токулганын үстүнөн жабат. Чырайлуу. Чырайлуу, биягы парбыраак, али мындай эмес, салаңдаган. Дикак деп коет. Анан ошону бир алып келгенмин. Ошондо чалга айтса, чал балам, мени атка эмнеге чалын деди. Самирдин барып айтты. Аба, деди. Мына палбанга дикактерин койду, чалың деди. Алып келгенмин да, ошо эсимден кетпей ошол алып келгеним. Андан кийин бир 10-15 жыл салып жүрдүм өзүм, канча салып жүрдүм. Акырында бала жыртып жок кылды. Жок кылды. Сиз үчүн кадырлуу болуптур да. Кадырлуу болду. Ат өзү атка сонун озат, жапкан тез да, жакшы эле. Бу нокенден айтып калдыңыз. Нокенде илгери бешинди деген болгон экен. Ошо бешинди ошондой көргөнмүн. Өмөр деген киши бар экен. Арасында бешөөнүн бирөөсү. Булар беш балбан болгон. Ооба, ошо бирөө Өмөр экен. Мен кетип атсам эле келип жармашып калды. Мага кетип калмай сүйө баштады. Самирдин айттым, бул эмне деген? Сүөт го. Сен айтты, Кенбай деди, мурдуңа кетти. Мурдуңа. Бул киши ушундай деп анан айтып койду. Ошондо көргөнмүн мен. Өмөр деген ошондо бир канчага чыккан экен, ай? Бир 50ге барайын деп койгон экен. 23, 23төмүн. Силер жашсыңар анын алдында. 23төмүн мен. 77, 23тө. Анан ошентип Өмөрдү көзүмө элестеп жүрдү да, Өмөр ака. Сүйгөн эсиме түшүп. Башы менен уруп, кеткенге уруп атты. Эсимде ошол. Өмөр ака дагы ким калганын тааныбайм. Калган төртөөнү тааныбадыңыз. Тааныбадым. Бешинде ошону уккам. Ошондо ушундай өнөрлөрү бар үчүн бешинди дешет экен. Ооба да. Болсо ал Бегбай акадан айтсам, айтты. Эми ушундай бул жерде ушундай адамдар бар эми. Ар жерден чыгат деп ушундай кеп кылды. Ошондой дең. Ошондой өнөрлөрү, жин өнөрлөрү бар үчүн бешинди деп коет. Ооба. Анан дагы эски балбандардан кайсы бир Полот абам менен чабышып калдыңызбы? Бозбай чапты убагында. Касаттын баарында ат бар эле, ат менен Бозбайга салганда кээ бир адам качып атты. Алдында туруп. Ал качып атты. Сал элегинде эле. Сал элегинде. Мен эме алды. Мен мага бир эки жол салды, мен эми атып атсатты. Баарыбыз салынып барат. Ооба. Мен бир эмеде убак болду, жаз кезде. Көтөрүп. Мен Күмүшөгөнүн Акзарын элем. Акзар чабат көтөрүп чыгып келгенде маңдайыма келди. Болот. Болот. Салды Кенбайды, кармады, келген боюнча кармады. Салонда мынау бутту айландырганда эгеден түшүп кеттим да. Сизби? Улак колума кирип кетти. Жерден көтөрүп эми тарткан элем да. Бирин бутума калдым. Бутумду айырып мыяга терип. Кабашак айтат: «Кенбай, сен коркуп эле кое бердиң». Корккон менен бутту айырып жамбашым чыгып кетет. Андан кийин ал киши өтө атаям аты. Аты күчтүү аты. Аты анда ат, анда ат азыр көрбөдүм мен. Жок тең. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан көрбөдүм. Бирөө Наби Жөлөевден, Ташкенттин Көк федерациянын президентинде бир карыз болгон, ушуну көрдүм. Кожо деген Иззатулла Кожонун баласы Кожо Кожо Ташкенттен. Ошо чапты. Ошол атты көрдүм, ушул атты көрдүм да. Ондай ат көрбөдүм. Бирок Иззатулла Кожонун атына караганда эми Айбын ат болгон эле. Болуп берген. Бул Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан мындай ат жалбады. Мындай ат жок тең. Жок. Ол ошол ат менен чапты. Эмеде салды, эмеде. Асан Пазила. Пазила экенин ашы атасына аш берди. Чоң улак чыгарды. Чоң улак чыгарды. Чоң улак. Аш берди. Асанбайга киришсе, окту. Чыкалды гана. Эмеден ошондо чаап атканда эме алды. Мен Күмүшөгөн Акзар элем. Акзар менен алайын дегенде эме келди. Ботокада салып келдим. Касам же бутту айырган же жыга турган да. Анан мага Күмүшөгөн мага мен айттым эме. Фото мен бер чыгып берем, чыгарып берем. Чыгарып берем, атты уруп кетти. Мен салдым, алып чыгып бердим. Эмне алды, килем алдыбы же шыргымак алды. Ал сиз алып чыгып бердиңиз. Ооба, алып чыгып ачып бердим. Жүктөп кетти. Убада кылдым мен. Убада кылдым, берем, чыгып берем дедим. Бердим. Ошондо катып салды. Анан эме, анан ошондон чыкты. Бир сомдон чыгарды ал киши. Либо жерде барат, сады. Барат эле, улак тебелеп турат эле, сооруну берет эле, чыгат эле. Сооруну берет, түшүп бала көрүп берет да, ачып чыгаран салбайт. Анан жинне келген болсо, дагы салат. Бирөө жинне тийип койсо. Жинне салат. Өзү жакшы адам. Аты жакшы адам. Жошмаман. Бирөө жаман сөзү жок. Тихий адам. Жакшы адам. Дагы ушундай, сизден чоңураак күчтүү болгондордон бир айтып. Бизден эми күчтүү болгон адам, бул бизден ылдый жактан, могу жерден айтканда Күмүшека деген. Касымбек Күмүш деген. Улам жакшы болгон. Жашатты менди. Мен уже эс баштап Акзар атты менди, Акты атты менди, Касымбек аға эле атасы. Атасы атты тапсырды. Ал киши эми жакшы көп жер жашады. Анан мурда Карамарттан Мусага Ырзага деген, Ырзага деген укасы бар эле. Шамшака атты куп сады. Биз эми чапкан маалда жакшы салып. Шамшабам каерден эле? Карамарттан. Карамарттан. Аттын жакшы минди. Ат сады. Карма дейди. Бирок жакшы атардын өзү жакшы берди. Бияктан Жумашага мына эмеден Камакчыдан Мама Токтогул Иса Кулуп Кубан дегендер чыккан. Улам чогуу бир чапып чыкты. Биздин алдыбыздан чапкан ошол болду. Биздин алдыбыздан. Чапкан дайым бар. Бизден алдын чапкандар ушулар чапты. Калпакстан палыбан, өтө балбан киши. Улам жаш өттү. Ушу 45ке жетпей өттү жанында. Ал киши кызматта иштеди да. Врач болду. Ушу Калпакстанда өмүр бою врач болду жанында. Өткөр. Сенчеди. Эл уулу болуптур да. Эл уулу, эл уулу, эл баласы болду. Анан Токтогул деген маркы өтө табир бар эле, ал киши эми кызматта да, малда иштеп жүрдү, адам жакшы чапты. Бизден өткөндөн бери Камчыбек деген бар эле, Камчыбек болгон. Бул эми легендарный, эң кыйын балбан болчу. Эми эле Камчыбектин чапканын эме чапты, биз менен чапып калды. Андай эме ал ошондо карып калганда. Бул киши эми Калбандар менен жеңишип, Дайырбек деген эмне саттан. Булар тең, булар менин атам менен тең эле. Атам кылды. 30-, 28-жылкы болуш керек эле ошо. Атамга 30-жылкы эле, ушу 28-, 29 ушу тең эле. Катуу болгон болот. Камчыбекке. Биздин ушу Камчыбек болгон, ушу. Анан өйтөн Дайырбек деген болгон саттан. Дайырбек деген кичине адам эле. Бирок өтө бели узун, буту узун, бели калтай адам эле. Каруу адам эле. Мына андан аркасында Токтогун деген чыкты. Токтогунан чабып жүрсөм, калынча чабып, жакшы адам эле. Жакында өттү бул дагы. Эми Жумаш аканы айттым. Мына Карамадан Балтек дегенден бери бала чыккан. 67-жылкы экен, 66-жылкы. Бал деген эми дисциплина болгон жигит. Балан эле, анан жакшы айгырды чаап жүрдү. Болсо балдектей чаап, балдектей корпусу болуп, балдектей сайрат болсо, анча мынча адамдын мойнун үзүп алды. Аны эми көрбөдүңбү? Көрбөй калдым. Эми көрсөң дагы, эми ал чапайым калды да. Барбы балбан? Бар. Чапа. Сүйлөйбү? Сүйлөйт, сүйлөө менен ал мен го мынтип сал ооруганын айынан сүйлөп атам. Ал өзү жакшы сүйлөсө керек. Жакшы сүйлөйт. Күчтүү балбан, э? Күчтүү балбан. Керембай, бу немеден, ушу күчтүү балбандардын бир тирелишкен жерлеринен барбы бир? Укканыңызбы, көргөнүңүзбү? Эми эки күчтүү балбан тирелишкен жерлери. Тирелишкен жерлери неме? Сен мен деп тирелишкен жерлери. Улак талашып калган жерлери, еңишкен жерлери. Эми еңишкен жерлери, уккан жерибиз бар экен эми. Бизде Өскөнбай деген агам болгон экен. Аркандан. Ушу мен укканым да. Ооба. Батыбек деген Мирзакосон түбү кармак болот экен. Батыбек ака жашай экен. Ошол жерде бир жеңиш болуп, жеңишип, ошо экөө эме Батыбек жаштык кылып алып койгон экен. Ушундай деп угам. Наркы абам күчтөн кайтып калган экен да. Ал абам күчтөн сал кайткан экен. Ошону алып, ошону угам. Батыбек менен катуу тирелишкен. Катуу жеңишкен дейт. Ошо Батыбек аканын өзүнөн уктум үйүндө. Конок болдум. Ошо өтө бергенде колдон тийип калды дейт, сааздан кармап алып, ушинтип тартып кеткен дейт. Эми бир жерде жеңишип, Дайырбек ака менен эме жеңишти да. Дайырбек ака менен эме эки жолу, үч жолу жеңишкен экен. Камчыбек. Камчыбек бирден Дайырбек ака айтты. Таңгазы бул Камчыбек жинди жолдон аттуу, эки жолу жеңишти, экөөнүн мен атымды нерсе кыл деди. Дайырбек ака. Бул жинди аттан жолду деди. Биринде Кирилл менен жеңишти, кийинкиде мага бир көп ат алган Кыямдыдан. Ошо боз аты менен жеңишти. Бирок алган жок бири бирин. Тең болду. Тең чыкты. Бирок эме Камчыга сал ат салып сөмү кылды. Акырында ушу Сен деген ушул жерде Камчыга ат салып, кармап, эме дарыянын аты качып, мойнуга жайып турду. Ошондо эмне болсом, таң аттан жолду деди. Эки жолу эгичтим, ошо аттан жолду деп ушундай деди. Ошону уктум да. Ошондой дең. Сизди өтө көп уктум да мен. Өтө көп уктум. О, 2 ай болду чалганыма, биринчи чалган. Ооба. 2 айдан бери мына бүгүнкүгө насип кылган экен. Ооба, мен. Бул сизди көргүсү келгендер көп болду да. О, Россияда туруп мага бензинге тыйын которгондор болду. Кене моюм тартпасаң болбойт деп. Рахмат. Ошо каерде болсо ошол жерге барып жүрүп тарткын. Рахмат. Кайсы айылда, каерде жүргөн болсо тарткын деп. Эми. Бир каалоо, тилек, бир мен суроонун главный ээсинен чыгып тур суроом. Чылбырды канча кылабыз, бир айтыңыз. Чылбыр тээкти канча кылабыз? Эми чылбыр. Чылбыры мынтип эгер качтан салаңдатып жүргөн уят болбой калыптыр. Эми. Кеңири эле жерге сүрөлүп жүрөт. Азыр улакка деле баргым келип калды. Мурун көргөнүм барчу, азыр көргөнүм бар. Азыр улагыбызга. Ооба. Мен негизи мен айтам, мен ошо өлгөн көк ат бар эле. Мен көк атым болсо, менин катыным бар. Аялым жең. Жең бир 52, 60ка чыгат да. Ушулам алат. Жипти байлап берем. Алып чыга берет дең. Шулам чыгат дедим. Айтып жүрдүм. Балдар койбоду. Чылбыр тээк улак эмес азыр. Эмне деген? Ооба. Улакка барың. Өзүм негизи улакка барганда чылбыр тээк болсо, улакты канча сом болсо, мына баарын берип, эч кимге бербей, бере турган мечитке береби, жардам адамга берсек, пата кылып берсек болду. Колунда жокторго. Ооба, муктаж берсек. Андан кереги жок, ошон бербесек улакты. Ошон булакта жанагындай сонун бере берсек калат. Эми бул нерсе калбай калды. Азыр эми бир үйдөн 10 болсо 10 эле дейт. Баары эле палванга кетти, азыр эми палванды сагынча болуп калды. Ким палван экен? Ооба, ким палван? Илгери силер палван болгон экенсиз. Эми тауып келип таң. Ал убакта чапсаң, кызмат кылсаң, алсаң, чыксаң, топтон алып чыкканда палван деди. Ооба да. Азыр эми бирөө түшүп аткандан, бирөө байып аткандан чыгарып, эми көтөрүп кетсең, куду эседен тек кирип алып, эге кайып аткан ошол палван болгон. Кетти. Ооба. Ол эми ол ойлобойт аны. Арам адалды ойлобойт. Мен дагы бир кызык жери эми бардым. Анда жашадым. 84-жылы ачык бардык. Анда ошо карыз бар, карыз бар. Кутман деген аксакал бай той берди. Ошондо биз аксакал эсип бардык. Конокто жаттык. Бүгүн биринчи жумага жетет. Эртеси күнү чоңок болду, обыскан дагында бийикте. Барганда ошол жерде Volkswagen менен атын алган, Карамат Өмүрдү алган. Абсамат алды экен. Ошондо биринчи Volkswagen ошол жерде минип аткан экен. Анан ошондон барып алды атты. Мен улак болдум, тай сайды, ат сайды, пул сайды. Бир кызыгы, мен эми ал убакта билим эме карайт. Ар ким өзү жака салып кирип, ай, 4 сом деди, 4 сом деди. 4 сом деди. Алып чыкканда ат жөнөдү. Мен мындай көргөндө ат мына жаба берет да. Жабада кетип ат үйгө барганда бир орус жерден бала келип жармашты. Эй, балам, кое бер. Намаз кылсам калсам, же агаям жок, мага чөзгөн. Анан мен ал салып кетсем, атай жармаштап кое бердим. Кое берсем, улак менен кошо баш менен түштү. Абала. Абала же эмне кармады, эмне оймен карады, түшүнбөйм. Ошол таң калдым. Ким экенин эле дең. Ким экен. Кийин тайды алып чыгып таштап алдым мен, таштадым тайга. Акырында ат деди. Ат дегенде алдым, чыкканда кетти ат, дагы ошондой ошол жагынан чыкты. Чыкканда карасам, чалып жүргөн бала, мен азыр тааныйм, азыр Мойдун деген бала. Келип жармашты белинен, карасам, бул белинен толук жасады. Колун мен неме чыгарат, чыгарат, мен колу тезирээк каптап алгам. Ошол жерден кол тыкты. Аты балдар менен кошо кетти. Эми кармап түшүрсөм, баягы намаз кылсам. Балам намаз кылып атсам болот, чийсем түшөт жерге. Эми кагып ийсем. Чыгып кеттим. Бала салып кетти. Анан улак бүттү, батып алдым. Балам кийин келип калдым, алдым. Абукам намаз кылды дедим. Десем, чоң атасы, өзүнүн чоң атасы, атасы. Тайтасы Кыргызбаев Төрөматтын атасы Төрөмат экен. Ошол экөө келди. Балам эме, балам жакшы кылдым. Мен батаңа бердим, мага 20 сом берди. Майли, эми тынч бол, улагыңа чаба бергем деп. Дедим. Азыр, ооба, азыр ушуга чейин кандайсың деп, ол жактан келсем, учашып неме. Калың болуп калдыңар. Учашат. Мойдун деген бала. Анан кийинчерээк чаппабайт алды. Ал өзү жаш эле, эмнеге чаппабады? Чаппай калды да, кийин көрбөдүм. Мына ушинтип талашканда кол менен талашкансыңар да силер. Ооба да. Анан? Жылуу чылуу жок, тээ жок. Ошо кол менен талашкандан кийин дагы кечирим сурап келген да. Ооба да, ооба. Ыраазычылыгыңызды алайын, батаңызды алайын деп. О, батам алайын деп чалды, эки чалды чыгып кетти. Эки чалды. Тайда алыптыр да. Бири тайдасы экен, бири чоң атасы экен. Ооба. Келип 20 сом берди. Чоң атасы берди, чоң атасы берди. Балам эме. Бала. Азыр сөгүп сагып жипке байлап жүргөн. Азыр барып башка чабат. Башка чабат, э? Башка чабат. Ошондой. Андан дагы бир кызык эмеде Соңол азыр той берди. 84 берди. Жок, ал кийин берди. 80 кайсы жылы берди? 90 жылга жакын берди. Ошол жерде тамаша болду. Мен биринчи күнү барганда мен капашаган аты менен чабаттым. Мен барсам, мен өзүм кылган ишим айтайын эме жерде болгон. Эмеден барсам, Сулайман табак тагы да калды. Сулайман чоң Асанбеков. Анан ошол Сулайман убакытты ашырып кетип калган экен. Мен эми биринчи барганбыз, баламды Сулайманды эми тааныйт да, таанытып Сулайман мага бересиң карабады мени. Мен эки сандан алып жанына кошо чаап кетедим. Барып жерге дүбө берди, мага бербей жерге чыгады. Мен кармаганда жерге кошо эңгейдим, баягы тобок менен кошо. Эңгейдим, биягы жерден кайра көтөрүп салдым дагы барып таштадым. Ошондо 50 сом, 100 сом бул бир кой экен. Алсам, Сулайман сонун мага берип койду. Кийинки күнү чоң тамаша болду. Бир убакта эменин аты менен мен Магаданын кетери менен. Кетери менен кызыктын кызыгы шер болду. Алып эмне болду, килем саганда колдон мага ашып кетти. Жерден алдым. Чыгып кырга чыгып калсам, теренем. Эргеш деген ажы бар. Эргеш ажы. Кененбай, сен жеттиң бакыга, мага сен эсеп калды. Мен шарт убакыты боло бердим, мен пока жеттим да. Эргеш мына дөңгө чыгып кетти. Барып тобокту таштап, баягы эмени. Эми ажага деди, ажага берип. Ажага бир килемди. Кененбай көз талашып деди. Кененбайды өзүң жоктоп кой деп, килемди эме салып алды. Ээсиге берди. Алты чыгды. Ал килем салды. Андан кийин эме Мамадали эми капай, Мамадалинин атын чаап атам. Ооба, бизге бериш керек дейт. Ооба, анан сен бердим жерге туура эмес кылдың, килемди бербедиң. Бекер бердиң деп. Анан энди өтүп мага 100 сом бербеди. Ажа келип. Эми балам ушуна деп. Килемди ага берди. Анан дагы ошентип турсак, дагы бир төө сайды. Төөнү Сейитбек аттын башында Сейитбек алды. Сейитбек эмне болду? Алам бозоргон менен талашып алып ага тиди. Какыр төгө дегенден жер эме алдым. Суу эме Суган деген бар эле. Дүшөнүн басы. Саат менен кирип турган экен. Жанына кирдим. Суган эми нары тааныш болот, нары жээн болот. Бизге чогуу. Кирип барып турсам, мен неге дедим, суу эмен суган ажым мага карап турдум. Карап турду, шад деген келип салдым. Буту салып таштагандан кийин буягын эки бут таштадым. Таштап алганда аттын немеси эгери кетип калган экен меники. Кетип калган экен. Буягыман келип ороду. Буягын ошол чыгырды. Орогондо экөө ороду. Орогондо мен да карасам чылбап мага немеси эгерине. Качып экен, алып бир эки бут таштап ородум мен. Орогондо баягы айдайын десем, турду келип алдыма туруп калды. Турду. Турду, атам кайра келди. Турду атты алдым десем, турду келсем, турду келип алып алат. Бирок сүдү барып, анан эме Шамшак ошондо Кененбай деп ошол жерден турган жеринен бычакты тиштеп чыгып кол менен ачып, эменики Сулаймандыкы кылчык экен. Чылбырды, эки чылбырды кести. Эки ороп анда. Эми байлаган жок, ороп кармап алышкан. Аттын ичи. Эми адам ат чыгып топтон чыккандан эгер токолго менен түштүм мен. Улак булак эгер токолго баары шыбырып түштүк. Ат шыбырып түштү. Салып кеттим, мен жөө чыгып кеттим. Аттын эгери токолго тебелетип калышты. Андан кийин мен эми барган жокмун. Мен Сооронбай деп барган адам эмесмин. Көпчүлүк эсен эмес деди, көпчүлүк кандай эсен эмес деди. Анан кийин төөнү берди. Ажыгы. Төөнү берди. Мадалинин аты менен алган Мадалин ат килем да жибере алды. Ага. Төөнү берейин десем, эл болуп жашак, төөнү алып кетебиз дейт. Төө биринчи сайган малды ошондо. Алып кетебиз дейт. Мен мурун күнү эгишке түшүп, Самиден көбүн эгишкенбиз. Самиден. Ат койгон толуп ат. Анан эме болуп аттыма койгон да. Анан ат ал десем, мага көнбөйт. Сен ат ал, могу эл байлалган төөнү бербей алып кетем дейт. Эл эми жаш бала. Анда эл чаба эле. Эл жаш бала төөнү алып кетем дейт. Ушу менен ушу менен төлө азадаган. Үйгө келгенен атты салсам, аттап барып саттым. Канча саттым? 3700 саттым, сатып акчаны бердим. Эми аманат эми. Ооба. Мына алсын. Кайра алып бербейтир. Албай. Деппи? Ошону азадык да. Аттан азадык, атты сатты, бирок атты жакшы болгон сатып алды. Азады. КамАЗга сатты, койго сатты, чыгып жакшыга сатты. Ушундай болгон. Ошолор кызыктын бири да. Ооба. Эң кызыктардын бири. Бир дуба кылың. Бир Ишиңде ийгилик болсун, тынччылык болсун. Бизди көргүсү келгендерге бир дуба. Ар дайым ушундай элдин арасында. Ойноп күлүп жүрө бер. Амин. Ушу элдин арасында ушу ар дайым элди ушундай кылып тартып, элге жеткизип, ушу көргөн адамдарга, көрө турган адамдарга жеткизип, аман эсен ойноп күлүп жүрө бер деген. Аллаху акбар. Көп жашаңыз дагы, оорубаңыз, сыркабаңыз. Рахмат укам. Төрдүн көркү болуп жүрө бериң эми. Рахмат. Тынч болуң. Эми анча мынча мактанып койгондо айып этесиң. Ай, эчтеке. Эми бул Сиздей балбан мактанса арзыйт. Бирок мактан жок мунун ичинде.